Калима тайиба 30. Амр бин Шуайб радиаллаху анху чоң атасынан риваят кылат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Бул үммөттүн оңолуусунун башаты якын, башкача айтканда, туура ишеним, жана дүйнөгө кызыкпоо, башкача айтканда, дүйнөкорлуктан сактануу. Бузулуусунун башаты сараңдык жана көп үмүт этүү, башкача айтканда, үмүткердик», — деп айтты. Амр бин Шуайб радиаллаху анху чоң атасынан риваят кылат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Бул үммөттүн оңолуусунун башаты якын, башкача айтканда, туура ишеним, жана дүйнөгө кызыкпоо, башкача айтканда, дүйнөкорлуктан сактануу. Бузулуусунун башаты сараңдык жана көп үмүт этүү, башкача айтканда, үмүткердик», — деп айтты. Амр бин Шуайб радиаллаху анху чоң атасынан риваят кылат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Бул үммөттүн оңолуусунун башаты якын, башкача айтканда, туура ишеним, жана дүйнөгө кызыкпоо, башкача айтканда, дүйнөкорлуктан сактануу. Бузулуусунун башаты сараңдык жана көп үмүт этүү, башкача айтканда, үмүткердик», — деп айтты. Байхаки.